саламатсыңарбы балдар информатика сабагы сегизинчи класс үчүн бүгүнкү сабактын темасы бүткүл дүйнөлүк байланыш жана интернет сабактын максаты интернет жөнүндө түшүнүк аласыңар интернеттин келип чыгуу тарыхы азыркы статистика интернет коопсуздугу интернеттин оң жана терс жактары менен таанышасыңар интернет маалыматты сактоо жана берүү үчүн бириккен компьютердик тармактардын бүткүл дүйнөлүк системасы интернет тармак системасы менен жерибиздин эң алыскы аймактары менен байланыш түзсө болот интернет сөзү инtернешнал эл аралык нет тармак дегенди түшүндүрөт интернеттин келип чыгуу тарыхы бир миң тогуз жүз алтымыш тогузунчу жылдын жыйырма тогузунчу октябрында аталган тармактагы биринчи түйүн бири биринен алты жүз кырк чакырым аралыктагы лос анджелес шаарындагы калифорния университети менен стенфорд изилдөө институтунда биринчи байланыш сеансы жүргүзүлгөн оператор чарли клайн стенфордтогу компьютерге аралыктан кошулууга аракет жасап ийгиликтүү символдордун жөнөтүлүшүн анын кесиптеши билл дюваль телефон аркылуу тастыктап турган үч w интернет колдонуучуларына учурдагы кызмат ә, Word, wide Web. же болбосо үч w маалымат системасы аркылуу интернетте иштөө мүмкүнчүлүгү түзүлөт бир миң тогуз жүз токсонунчу жылы тим Бернерсле бүткүл дүйнөлүк желе системасын иштеп чыккан ә, 3W бүткүл дүйнөлүк желе дегенди түшүндүрөт үч wlнун түзүүчүлөрү веб парақ түшүнүгүн киргизген веб парақ деген емне? веб парақ бұл 3W системасындағы жалпы малымат бірімдеге. Біз бұл жерден арғандай кандай сүретті өліштерді, видео салақтарды қалаған маалыматтарыңарды ушул веб парақтан біз алат ал браузерлер браузер деген эмне бул браузер деген Google хром яндекс опера ушундай ар кандай браузерлер бар э Google гугл хромго кирсеңер биз браузерге кирип жатабыз дегенди түшүнсөңөр болот интернет азыркы статистикада азыркы статистикада жер планетасынын үч миллиарддан ашуун жашоочулары интернет кызматын пайдаланат алардын эки бүтүн ондон төрт миллиарды уюлдук телефон аркылуу интернетке туташкан дүйнө жүзү боюнча интернет ачкычы жети гана адамда бар бул сыр тамгалары бар электрондук карта глобалдык хакерлердин кол салуусуда дуушар болгондо акш аскердик базасына билдирүү келет ал жерден ачкыч ишке кирип бүткүл дүйнөлүк интернет тармагы өчүрүлөт интернет пайда болгон күндөн тартып беш жыл ичинде элүү миллион адам колдонгон интернет коопсуздугу дүйнө жүзүндөгү кээ бир психологдордун билдирүүлөрүнө караганда интернетте туруктуу жана көп колдонгон адамдарда интернетке болгон көз карандылык пайда болушу мүмкін. Бұл көз карандылыктын алгачкы белгилери интернеттеги убакытты көзөмөлдө албоо менен башталат интернет баракчаларына ашыкча кызыгып андан ана чыгам мына чыгам деп ишин таштап интернетке сүңгүп кирип кетүү ага болгон көз карандылыктын анык мисалы психологтордун айтымында интернетке көп кызыгуунун натыйжасында адам чыныгы жашоодон алыстап виртуалдык жашоого кирип кетиши мүмкүн мындай учурда интернет колдонуучуну финансылык жактан чоң коротууларга дуушар кылышы ыктымал азыр балдар интернеттин сапаттары жөнүндө мен кичине кластер түздүм элем ошол боюнча маалымат берип кетсем интернет реалдуу убакытка чексиз сүйлөшө алат экенбиз виртуалдуу сүйлөшө алат экенбиз бири бирибизди көрүп сүйлөшө алат экенбиз аралыктан окуу мүмкүнчүлүгү азыр биз аралыктан окуу мүмкүнчүлүгүн түзүп атабыз э интернет аркылуу интернетке көз қарандылық. биз интернетке көз каранды болуп баратабыз кандай гана маалымат болбосун біз интернеттен қарап таап алабыз бирок менен бирге ә, интернет биздин ден соолугубузга зыян экен ә, интернет дагы бир жакшы сапаттарынын бири маалыматты биз бат таап алат экенбиз ал эми могул бош турган ячейкага жана дагы көбүрөөк кластер кошумчалап силер интернет сапаттары жөнүндө жазып мага кетиресиңер андан сырткары үйгө тапшырма интернеттин пайдалуу жана зыяндуу жақтарын жазып мага кетиресиңер